Кана, жүрүңүздөрчү, бир жак чекеден кирип таанышып чыгалы, туугандар. Бул жакта мына, о, мына алмаларды карагыла. Алмалар сонун го. Эже, алма канчадан? Ким бул жерде? 45 сомдон. 45 сомдон экен. Могу шабдалыны караңыздар, э. Туп-тунук шабдалылар го, э. Сонун го. Машалла. Караңыздар, э. Мына шабдалыларды караңыздар. Жүзүмдөр. Келиңиз, эже, өтүп кетейин. О, жүзүмдөрдү караңыздар, э. Машалла, сонун, сонун. Мөмө, аябай таза, сонун мөмө жемиштер келет турбайбы? Эже, кандайсыз? Жакшысызбы? Соода болуп атабы? Шүгүр, болуп атат. Атыңыз ким? Нуржан. Нуржан. Жаңы базар ачылып, жаңы место. Кулдук кыласың. Куллук, куллук. Кандай анан? Соода кандай болуп атат? Соода зор, жакшы. Жакшы, мешать этпей. Могу эжелеримчи только шыгыратып пул эле эсептеп атат го. Эже, кандайсың анан? Базар жагып атабы? Жакшы, шүгүр, кудайга шүгүр. Жакшы. Кандай болуп атат? Соода аябай жакшы болуп атат. Канчада баштадыңыз соода? Сооданы таңкы маал 4тө баштаганбыз. Таңкы маал 4. Уктап алыпсыз да, э? Эми тирлик да. Жакшы, шүгүр, болуп атат. Жакшы. Катыра бериңиздер. Майли. Сонун. Товарлардан тартып. Мына шабдалларды караңыздар. Мына жалбырактарын беттерине тизип, ушундай сонун шабдалларды алып келиптир. Караңыздар. Ушундай мөмө жемиштерди алабыз десеңиздер, бияка келе бересиздер да. Бу катарда дагы мына капуста, шабдалы, алма, көп нерсе бар экен, а? Биякта мына капусталар тизилип турат. Чеснок. О, чеснок. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Чесноктор канчадан болуп атат эми? Ким сатуучу бул жерде? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Чеснок алганы келдиңиздер? Жакшы. Кандай экен чеснок бул жерде? Ака? Кел эми, таанышып коелу. Уларбек. Бул базар жагып атабы сизге? Сонун, условиясы да жакшы, шарттары. Стоянкада кеңири, наркы Теш-Ташта пробка болуп эле кыйнала берчүк. Место жок, кирсең чыга албайсың, чыксаң кире албайсың. Анан милиционерлер кубалачу, ары көздөп, бери көздөп. Бу жерде жакшы. Бу жерде сонун, кеңири стоянка коюп коебуз. Кирип каалаганыңды ала бересиң. Жакшы экен. Жакшы, майда чүйдө алганы келипсиздер да, салат кылат окшойсуздар, а? Жок, магазинге. А, магазинге. Эми магазин, рахмат сизге. Магазини барлар, ушу мөмө жемиш сата турган болсо, маркет иштете турган болсо, бүт ушул жерден келип дүңүнөн алып кетет. Түбүнөн алып кетет. Эртең менен ушул алып кетет. Так, чеснок. Чеснокту канча деди эле азыр? Эже, чесногуңуз канчадан баасы? 100 сом, 90 сом. 100 сом, 90 сом. 100 сом, 90 сом, туугандар, мына. Бул ушул. Жакшы, биякта дагы. Мына навестердин ортосунан машиналар, анан жана Мото. Электромотолор бар го. Булар беймарал өтө берет экен да, встречный деле өтө берет экен, туугандар. Кенен экен. Анан Аз үстү мына тор менен жабылыптыр. Күндүздүн күнү салкыныраак болот экен. Күн чекчейип тийгенге караганда тор менен тосуп, бир аз көлөкө жасап бериптир. Асты мына көрүп турасыздар. Баягы ылай көлчөк эмес. Кадимки мына щебень таштап койгон, туугандар, мына. Эртең баягы жамгыр куюп, мөндүр жааса дагы мына бул жер, туугандар, чыла болбойт, суу секин сиңип кетсе керек. Сиңип кетет, сиңип кетет. Щебень да. Таза турат экен, да, зато. Жакшы. Мына жакта жакшы. Сонун, өзүңүз кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштер болуп атабы? Бала чыккан тынчпы? Кызматтасызбы? Жакшы, катыра бериң. Капуста канчадан экен? Рахмат. Салам алейкум. Канчадан капуста экен? 50 сом сатышат, меники эмес. Сизге эмеспи? Канчадан, эже, капуста? Билбейм, өтүп алайын жакшы. Капуста канчадан? Бош эмес. Бош эмес. Соода жүрүп атат, туугандар. Бош эмес. Соода жүрүп атат. Аралап карап чыга береличи. Кенен. А? Кенен, кенен. Роберт мырза. Бүт баарын. Карай бериң. Сиз эмне уруулук кылып атасызбы? Соода кылып атасыз. Бакылажан канчадан, эже? Канчадан? Эми алиги сурайын десем, баягы камерага түшүп калат экенмин, тез кабарга чыгып кетет экенмин деп уялып атат. Уялып. Негизи биз өзү ачыгын айтайын, тиричиликтен уялган калкпыз да. Тиричиликтен. Паланча көрүп калса, бир тууганым көрүп калса уят, базарда соода кылып атат деп. Тиричилик кылып атасың да. Туура? Бул Мына эжемден сурайынчы, болгарский канчадан экен? Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Соодаңыз болуп атабы? Атыңыз ким? Урматай. Урмат эже, келиңизчи, жаныңызга өтөйүнчү. Сизде көп ассортимент бар экен, а? Чеснокду канчадан сатып атасыз? Мен тартпай эле койгулачы. Айтып кое бериң эми. Чеснок 80. Чеснок канчадан азыр? 80. 80. Болгарскийди канчадан сатасыз? 35. Баклажанчы? Баклажан 17ден. 17ден, а? Оптом да. А, оптом. А, жакшы. Сонун. Соодаңызды кыла бериң. Биякта жүзүмдөр сатылып атат экен мына. Могу жүзүмдөрдү караңыздар. Ой, мынакей. Машалла, могу жүзүмдөрдү караңыздар, э. Шингил шингил жүзүмдөр, э. Ох, ох, ох. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Э, жүзүмдөрүңүздү биз элибизге көрсөтүп атам да мына. Караңыз. Мынакей. Ой, сонун сонун жүзүмдөр. Мына жүзүмдөрдү уруксатыңыз менен, э, шеф. Мына караңыздар. Могу жүзүмдөрдү караңыздар. Машалла. Сонун сонун жүзүмдөр. Жакшы. Биякта мына көк чөптөр сатылып атыптыр. Зелень деп коебуз. Түрүнөн бар экен. Көп экен негизи. Мына навес өзү эки шкаф жабылып, бир тарабы наркы тарапка, бир тарабы берки тарапка соода кылат окшойт, э? Ошондо берилген, бир тарабы эки жака отурсун деп. Эки жака. Аралыгы 3,5 метрден эки жака бөлүнөт. 3,5 метр. Кээ бирлер товары көп, ассортимент кылгандар бир местан чогуу сел алган, артынан алдынан соода кылат же артынан жүк коет, алдынан соода кылат. Мындай шарттар жасалынган. Мынандай азыркы заманбап унаалар жүктү чакан ары бери ташып, жакшы кызмат кылат экен, а? Жеткирүүнүн кызматында булар. Жеткирүүнүн кызматында. Мына Жеткирүү. мыналарды караңыздар, туугандар. Жүктү бир магазиндин жүгүн жүктөп алган да азырчы. Ушу бир магазиндин товары. Күндө ушунча товар алып кетет. Алып барып магазинде бүгүн сатат. Анан эртең менен эрте дагы келип, дагы жүктөп кетет. Мына мындай техникадан канча, туугандар? Мына помидорду билеличи, помидор канчадан экен? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы, эжелер? Ден соолук жакшыбы? Э, бардыңыздар эле мени тартпай дейсиздер да. Кандайсыз, эже? Ден соолугуңуз жакшыбы? Мен көк көйнөгүм менен тартпай эле кой. Көк көйнөгү менен тартпай эле койчу дейт го эжем. Помидор канчадан экен, э? Сонун сонун помидорлор келиптир, а? Эже, помидор канча? 50 сомдон экен. 1 килограмм помидор 50 сом экен, тууган. Эми туура түшүнөсүздөр. Бирөө камера. Э, шеф. Келиң. Сизде микрофон бар да? А, ошого. Бияка кайра чакырып калгандар. Келиңиз. Жүрө бериңиздер, туугандар. Ден соолук жакшыбы, ака? Кызматты кылып атасызбы? Бул канча көтөрөт эми жүктү? 500 кило. А, 500 кило. Жакшы. 500 килограмм көтөрөт экен. О, шабдолларды караңыздар. Шабдаллар аябай келиптир. Мына шабдалларды караңыздар. Мына шабдалларды караңыздар. Каяктан келди бул шабдаллар, эже? Бул базарда жалаң унчукпай соода кыла тургандар окшойт. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Эже, мына шабдалы канчадан? Хотя бы мындай баасын айтып койсоңуздар, сурайбыз. 100 сомдон дейт. Ондо түптүүдөн аласыңбы? Мынау алмабы? Канчадан бул алма, эже? 45 сомдон. Сонун алма экен, а? Ширинби? А, жакшы. Сонун. Аябай жакшы. Жүрүңүздөр, туугандар. Алма, шабдалы катар экен да бул жакта. Банандар барбы? Келиңиздер. Э, ассалому алейкум. Кандайсыздар? Ден соолук иштер жакшыбы? Болуп атабы иштериңиздер? Соодалар болуп атабы? Ошону айтыпмын да. Банан оптом бар окшойт, а, бул жерде? Оптом. Бир коробкада канча килограмм, канча штук болот? Бир коробкада 20 килограмм болот, 100 штуктан 115 штукка чейин чыгат. 115 штукка чейин чыгат, а? 115 штукка чейин чыгат. Жакшы. Жакшы. Банандар көп экен. Киви бар экен, лимон бар экен, а, сизде? Ооба, апельсин. Соода кандай болуп атат эми бул жерде? Кардарлар келип атабы, бардыгы жакшыбы? Кардарлар жакшы эле үйлөнүшүп калды базарга. Кардарлардын да кирип чыгышына жакшы экен, а? Жакшы, жакшы. Ачылгандан бери соода кыласызбы? Почти ачылгандан бери. Ачылгандан бери. Сиздин бул жерде соода кылып аткан ордуңуз, шартыңыз жакшыбы? Эми ондо шартты түзүп берселер керек, шарт жакшы азырынча. Жакшы. Ушул жагына да Кудайга шүгүр кылалы. Сонун. Кана, жүрүңүздөр, туугандар. Ушу катар менен до конца жогору чыга берели. Эми зерикпей. Бул жерде мына ананастар, туугандар, банан менен кошулуп, ошо баягы цитрусовый деп коебу, эмне деп коет? Сырттан келген мөмө жемиштер да булар эми. Лимон, киви, ананас, банан, э? Э, биз мына караңыздар, э. Биз бай эл экенбиз. Ырыскыбыз кенен эле экенбиз, туугандар. Караңыздар, мына ушунча ассортименттеги, ушунча сорттогу шабдалы, мөмө жемиш, алмалар. Аллага шүгүр кылып жашашыбыз керек. Караңыздар. Ассалому алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Чарчабай жүрөсүзбү? Соодаңыз болуп атабы? Кайсы жер? Ушул жердесизби? Ушул жерде алгансыз? Алганбыз ушул жерде. Жакшы. Эмне сатып атасыз? Банан саттам, алма саттам, шабдал саттам. Аз го товар. Бүтүрдүм. Сатып бүтүрдүңүз? Аллаху акбар. Сумка толду дең. Ай, Алла. Мен тартпай калам. Жакшы. Майли, жүрүңүздөр, туугандар. Уже сатып бүтүрүптүр, түнү менен. Келгендер бүт 4-5 эле соодасын сатат. Соодаларын 4-5 саат 5терде соодасын сатып, жыйнап кайтат, уже 8-9га кайтып кетишет. Адамдар кайтып калышат. Кайтып калышат. Адам азайган маал. Эртең менен келсең, бул жерде баса албай каласың. Ушунча адам көбөйөт. Азыр мен саат 7де келдим. 7де келдиңиз. 7де келдим. Эртең менен саат 7де келдим, туугандар. Багымдаттан кийин беймарал бет колду жууп, курсак тойгозуп, анан келдим да. Жакшы. Туугандар. Жакшы. Мына картошкалар бар экен, а? Картошка, сабыз, пияздар. Кандайсыз, эже? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Бул эжем да уялып качып кетти. Сабыз бар экен. Бул жерде шалгам бар экен. Сабыздын түрлөрү, кызылча, пияз бар экен, а, бул жерде. Жакшы. Мына алмаларды караңыздар, эй. Алмалар өтө сонун. Пай, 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 пай. Кысырайт, эй, туугандар, шилекейди агызат го. Алмалар аябай мына. Али бизде Баткенде кымызек алма деп коет. Мына кызыл алма, ширин алма. Ушундай. Мынабу жылмакай шабдалын караңыздар, мына. Жылмакай шабдалы. Эже, мына жылма шабдалы канчадан? Баасы канча, баасы? Баасы канча десем, баасын айтпай койду. Майли. Эже, алмалар канчадан сизде? 35тен. Соодаңыз жакшы эле болуп атабы, эже? Менин атым Атакул, Тез кабардан. Соодаңыз кандай болуп атат? Жакшы. Жыргап отурасызбы соода кылып, жаңы местода? Эми жыргап алсак дагы отурабыз да экен чаңда. Бул алмаларды сиз бир жерден терип келдиңизби же сизге алып келип тапшырган? Алдым мен. Алып сатасыз. Жакшы. Эми розничный башталат экен да? Розничный менде жок, только оптом эле. Только оптом сатасыз. Азыр ушул алмалар канчадан болуп атат? 35 дедим. 35тен. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Соодаңызга береке. Так, мына жерде оптом помидор бар экен, туугандар. Помидор сурап коелучу. Помидор кимден? Помидор кимден, эже? Сизденби? Кандайсыз? Жакшы, кел. Ден соолугуңуз жакшыбы, эжене? Кел. Канчадан помидор? Булар 45тен. 45тен. Каяктын помидору бул? Бул 30 адырдыкы. 30 адырдыкы. 35тен. 45тен. 45. Жакшы. Сонун помидорлор экен, а? Помидор сонун. Жакшы. Сооданы канчада баштадыңыз? Азыр келдим. Азыр келдиңиз. Эми эле баштадыңыз? Мен баштадым. Жакшы. Соодаңызга береке. Помидор алуучулар көп экен. 35 дейт, 45 дейт, ар кандай. Кээде бааларды, цифраларды айтканда эсиңден да чыгарып коесуң. Кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Иштер болуп атабы? Соода кылып атасызбы же алып атасызбы бир нерсе? Соода кылып атабыз. Эмне сатып атасыз? Алма, шабдалы. Алма, шабдалы. Кана, бир кирип көрүңүздөрчү алма шабдалыларын. Мынабу сары шабдалылар канчадан ушулар? 60тан. 60тан. Каяктын шабдалылары бул? Бул эмне, Кызылга. Кызыл кыя. Ой, бой. Сонун шабдалылар келет экен, а? Мына Миясар деген сорт. Мына оң жактагы кызылбы? Мына Миясар деген сорт. Ал канчадан? Ал да 60тан берип атабыз. 60тан. Бул алма 50 сомдон, 45 сомдон. Мына кызыл алмаларбы? Канчадан дедиңиз ушуну? 50ден. Бул 50ден. 45тен. Уруксат берсеңиз, бир да алып жеп көрөйүнчү, а? Бер, жеп көрө. Кана, бисмилла. Туугандар, мына. Алманы ушундай арчып арчып эле футболкага Коргонун шабдалысы бул. Үч коргонго. Футболкага арчып арчып туруп эле жей беребиз да. Ушинтип чоңойгонбуз да. Не дедиңиз? Таза да бу. Охо. Бул үч коргондуку. Сонун го бул алмаңыз, э? Мында алма жакшы. Алманын шириндигин караңыздар, э. Дары жеген эмес. Ошолор. Сонун. Бактын эмес. Аябай сонун. Бул үч коргон. Бул үч коргонун 30 сомдон. 30 сомдон берип атасыз, а, шабдалы? Баягы Красный Москва деген сорт. Красный Москва. Азыр булар тонналап Москвага жүктөлүп кетип атат го. Фуралар менен, э? Россияга. Бул базардын мындай соода кылганга шарты сизге Шарты жактыбы? Жакшы, жакшы, жакшы. Чындыгында жактыбы? Жакшы. Аябай жакшы шарт түзүп бериптир. Мындан ашык кандай болсун, э? Шарты жакшы. Туурабы? Машина беймалал кирип чыгып атат, айланып чыгып атышат. Айланып биягынан кирип, нарагынан чыгып кете берет экен. Шарты жакшы. Жакшы. Мурункудай тыгым жок. Соода жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Алла Таалам соодаңызга, Кудайга тапканыңызга шүгүр, береке берсин. рахмат. Чарчабаңыз. Рахмат, Кудайга. Жакшы, мына түнү бир убакта келип соодасын кылат экен да, туугандар. Мына бул жакта бадыраңдар турат. Салам алейкум. Бадыраң канчадан экен? 40 сомдон. 40 сомдон. Бул каяктын бадыраңы? Кара Суудук. Кара Суудуку. Жакшы. Кара суу 40 сомдон экен 1 килограмм бадыраң. Мына кап кап сатылып турат, туугандар, кап кап. Жакшы, рахмат. Биз жогорку дарбазага келип калдык окшойт уже, а? Жогорку дарбазага. Мына бадыраңдар бул жерде көп сатылат экен. Эми, туугандар, кээ бир адамдар, ачыгын айтайлы, кээ бир адамдар ушул шартка да нааразы болушу мүмкүн да. Курсагын тойгозуп койсоң да нааразы болот кээ бир адамдарчы. Ушундай адамдар бар арабызда. Туура түшүнөсүздөр. Мына экинчи чоң дарбаза экен. Бул жактан грузовой киреби ошондо? Акырында грузовой фуралар кирет. Ушул жактан. Бизде картошка, пияз сразу оптом. Ошого бул жерде складтар бар. Туалет бүткөн. Бүткөн. Жүрүң, азыр көрсөтүп Так, берем болсо. жүрүңүздөр. Бияка пиязды көрөлү, туугандар. Так, картошка бар экен. Ассалам алейкум. Акелер, ден соолук иштери жакшыбы? Болуп атабы? Чарчабай жүрөсүзбү? Так, картошкабы, пиязбы сизде? Картошка, пияз экөө тең. О, тоннап тоннап келип коюпсуз го, а? Пияз канчадан болуп атат, ака? Пияз 25тен жогору. 25тен жогору 1 килограмм. Сортировкалар бар 26, 27. 26, 27. А картошкачы? Картошка 40 сом. 40 сомдон. Базарга киргенде эле сизге туш болот экенбиз да. Кудай кааласа. Атыңыз ким? Абдимит Али. Ачылгандан бери соода кылып атасызбы бул жерде? Адамдар жакшы эле келип атабы? Келип атсын. Бул жер сизге жагып атабы? Жаңы навестин астында, камеранын астында отурат экенсиз да. Эми өзүбүздүкү болот да. Жакшы. Ушуга дагы Кудайга шүгүр кылалы. Рахмат. Соодаңызга береке. Жүрүңүздөр, туугандар. Мына пияздар кап кап. Мына сал майдараак кылып сортировка кылыптыр. Анан ириктери бар экен. Караңыздар. Муну эми баягы каптаганда ар түрдүү сортто кылган да. Мына катарды көрөлү, а? Бул катар бүт дыйкандар. Булар өздөрү менен өздөрү алып келип, ушул жерге местосын машинасына коет, ушул жерден соода кылып атышат. Булар кимдер дейсиз? Булар дыйкандар, өздөрү алып келет. Булар дыйкандар өздөрү ушул жерге келет, эртең менен 4, 5, 6ларда келип машиналарын коет ушул жерге. Ушул жерден соодасын кылып, бул жерде алып саткан адамдарга соодасы келишсе, сатат, андан дальше дагы сатышып кете беришет өздөрү. А, мыналар дайым отуруп Отургандар. саткандар. Навестин Булар келип астында. кеткендер булар. А, булар уже дыйкандар дең. Дыйкандар. Анда дыйкандар мисалы портерине жүктөп келеби, спринтерине жүктөп келеби, жигулисине жүктөп келеби? Кире бериштен дарбазадан кирет. Жогорку проходдон кирет. Кирет дагы, анан бош жерге кое берет. Коюп соода кыла берет. Аларга бир көрсөтүлгөн место жок, бирок кайсы жер бош болсо, отуруп сата берет. Ушул рядта. Ушул жер, ушул катар. Бул жерде эки, үч катар. Ушул жерде бүт дыйкандарга. 30 Адырдан келген дыйкандар бар, Арабан, Гүлбардан, Ноокаттан келген бүт дыйкандарга ушул жер шарттар түзүлгөн. Атайын навестер кылынбайт, себеби булар келип кетет дайыми. Келип кеткен Келип үчүн. кетиш үчүн. Ачык соодага. Ачык соодага. Жакшы, мына. Ассалому алейкум. Уруксат берсеңиздер, а? Кандайсыз, ака? Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Менин атым Атакул, Тез кабардан, ака. Болду. Эмне алып келдиңиз? Шабдал алып келдиңиз. Каерден келдиңиз? Ноокат. Ноокаттан. Ноокаттын каеринен? Россия колхозу. А, Россия колхозунан. Могу алма сизденби? Алма мына эженики. А, эжеден. Сиздики шабдалы. Биздики шабдалы. Шабдалы. А сиздин 30дан. 30дан берип атасыз. Сиздин шабдалыңыз да о кызыл кыянын шабдалысынан калышпайт го, ака? Жок, Кызыл Кыядан алып келдик да биз да. А, ояктан алып келдиңиз? Ояктан алып, бияка алып келип, кичине сатып. Тиричилик да. Тиричилик. Жайлайсыз. Сонун. Туугандар. Жакшы. Бекерчилерге базар кандай анан дейт? Сонун экен базар, жакшы. Кеңири. Шарттары жакшы. Жакшы. Кээ бир адамдар бекерчи, иш жок деп коюп, мамлекетти, бийликти күнөөлөп коюп жатат үйүндө жамбаштап. А кээ бир адамдар бар, Кызыл Кыяга кечинде бара коюп, түнү менен жүктөп келе коюп, үстүнө кичине кошо коюп, сата коюп, ошентип тиричилигин жасап атат. Өмүрү ушинтип өтө берет, туура? Туура. Эми айтайын дегеним, бир аз кыймылдашыбыз керек. Кечээ кайсы бир жолугушууда мамлекет башчысы деле. Биз жалкоо калкпыз деп ачык айтты. Чындыгында жалкоо калкпыз, бирөөнү сындаганга уста калкпыз, ушундай экенбиз да. Ассалому алейкум! Шабдалы кимден? Шапталы бул жакта. Кандай, аба, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Чарчабай жүрөсүзбү? Менин атым Атакул, тез кабардан. Каерден келдиңиз, аба? Ноокаттан. Ноокаттан. Шабдалы өзүңүздөнбү же Жок. нарактан алып келдиңизби? Канча? Коргон, Үч Коргон. Үч Коргондон алып келдиңиз. Канчадан сатып атасыз азыр? 45 сом. 45 сом. Жылмакай сонун шабдал экен, а, жаңгактай жаңгактай болуп. Соодаңызга береке! Канча жүктөп келдиңиз? Аз эле, бир 500 кило. 500 кило жүктөп. Аз эле дейм, 500 килону аз эле дейт атам. Жакшы. Анан бордюрге качып атам. Эми азыр ушу 500 килону бир күндө сатып кетесизби? Бүттү окшойт. Бүтүп калдыбы? Жакшы, жакшы соода кылыпсыз. Саат 7ге чейин шабдалысын, кыйласын сатып коюптур. Жакшы. Алмасы сонун экен да. Эй, ассалому алейкум! Ден соолугуңуз жакшы бекен? Эмне алып келдиңиз? Калат түгөндү, алма, шабдалы. Алма, шабдалы. Каяктан алып келдиңиз муну? Кыргызстанданбы? Кечинде барып жүктөп келесиз? Ооба. Үстүнө эми тыйын кошосуз да, туурабы? Ооба да. Анан сатасыз? Ооба. Э, молодец, э, сонун э. Булар сатылган, мына алмалар да сатылган. А, мына алма да сатылды. Ооба. А, мынандай алма экен, а? Ооба, бак алма. Кичинерээги бак алма. Летний. Жакшы. Бирок мына бияка жылып, шаардын четине болуп, кичине шаарга пайдасы жакшы го дейм. Пробкалар азайып, тешик ташты билесиздер, бардак эле да, мындан хуже эле да. Место жок эле. Барсаңчы, жолдун боюнда турасың, ГАИ келип штраф кылат. Салыштырмалуу жакшы. Салыштырмалуу жакшы. Салыштырмалуу. Эми жакшы жака жылыш бар буюрса. Мына ошол А жагынан мен айтып атпаймынбы, жылуу эле да? үчүнчү рейс келдим, место кылбай, мына үчүнчү рейсте бир бала чуркап келип, бир место кылып берди да. А буга чейин место жок эле да. Кичине убакыт сааты менен тартипке келип калса, жакшы болот мен Кудай оюм. кааласа, көч бара бара түзөлөт. Жакшы. Көч бара бара. Жылыш бар. Жылыш бар. Жылыш бар. Айтып атам, Кудайга үчүнчү шүгүр рейсте кылалы. место кылып беришти деп. Рахмат. Иштериңиздерге ийгилик. Рахмат, соодаңызга береке! Жүрүңүздөр, уланта берели, туугандар. Бияктан жактан ушу коон, анделектер, бул эми Өзбекстандан келет экен, а. Азыр эми бул жерде базар жаңы ачылып атат. Мынандай жаңы булар жана столовой. Жок, бул жер Ашканалар. продуктовый магазинге, продуктовый. Бул жактан Продуктовый картошка магазин. сабызын алып, бул жактан келип күрүчүн, майын, сахарын алып, шакарын алып кеткен оң болсун деп. Ошондо ортолорунан. Ара арага берди, коюлду. Жакшы. Мына катарлар эмне? Бул катарлар, бул местосунда отурган, бул жерде пияз, оптом пияз, картошка. А бул жакта бул 31 адам бар. Деле менен соода кылат. Кышы круглый год соода кылган адамдар экен. Буларга определенный место бердик. Ушул жерге отуруңуздар депчи. Жакшы, болгарский баардыгы бар экен, э, бул жерде дагы. Капуста бар экен мына. Капуста канчадан болду, ака? Ден соолук жакшыбы? Келиң, колду бериң. Тез кабардын көрүүчүсү. Ден соолугуңуз жакшыбы? Келиң, отуруң, ака. Атыңыз ким? Кылыч. Кылыч ака. Канчадан саттыңыз капустаны? Капустага карап да, 60 сом, 65 сом сатабыз. 60, 65 сом. Бул дыйканчылыкпы же бул жерден жүктөп келесизби? Ноокаттан. Ноокаттан алып келесиз. Жакшы. Дың экен, а? Дың. Соодаңызга береке! Сиздин чөнтөгүңүз да ушундай дың болсун, ака. Ишиңизге ийгилик! Мына кызыл капусталар да бар экен. Мынаны караңыздар, э. Мына бул бакылажандардын, мына мөмө жемиш, туугандар. Мына бакылажандардын баардыгы мына Кыргызстанда өсөт, э, биздин жерде өсөт ушунун баары. Бакылажан канчадан, ака? 15 сомдон. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Иштер болуп атабы? Мына капуста канчадан? Бул эми баягы салатка. Канчадан бул? 60тан. Соода кандай болуп атат, ака? Жакшы. Түзүк эле, уже портердин о нар жак төрүндө эле калыптыр. Калган сатып бүттүңүзбү? Бүттүк, сатып бүтүп калдык. Канчада баштаган элеңиз соода? Саат 4тө баштадык. 4тө баштадыңыз. 4тө баштаптыр, тууган. Жакшы. Ишиңизге ийгилик! Портерин алып келип, навестин ичине ушундай киргизип туруп эле, аркасын ачып туруп соода кыла берет экен да. Капуста көп экен, а, мына катарда. Ошо оптом зеленчилер. Жакшы экен бул жер. Мага жакты. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Мындай кылып отурасыз. Аллахымга шүкүр. Атыңыз ким? Жок, унакага чыгарма. А, майли. Yoshlar. О, райхан, петрушка жана башка бүт көрдүңүздөр, көк чөптөрдү, зелендерди. Дымдагымага раса кетет да булар. 8 экен. Базар жакшы да. Кандай, сака? Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? А, шляпа зор экен. Машалла. Мына машинаны кара. Көрдүңүздөрбү? Жүктү түшүрүп кетип атат. Негизинен сырттан келген соода кыла турган адамдар, кээ бир соодасы бүткөн адамдар, мисалы, портерлерин, машиналарын кайсы жерге коюшат? Бул жогору жака коет. О, жогору жака. Сыртта атайын 220 метрлик парковкабыз бар. Парковка. Парковкабыз бар. О, төрдөгү ошо машина турган ошо стоянкабы? Ал жерде стоянка, анан келип кеткендерге. Келип кеткендер. А такой мне жаңы эме интервью алайын. Кандайсыз? Жакшысызбы, эже? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Болуп атат. О, сизде картошкалар бар экен, э? Атыңыз ким? Менин атым Максуда. Ушу Теш-Таштан бияка келдик. Уже телевидение тартып атасың, прямой трансляциябы? Көрүп атат биздин көрүүчүлөр, тез кабардын көрүүчүлөрү. Мынакей, бизде мынандайлар бар. Ассортиде мендечи. Бир катар айтып бериңчи. Биринчи баклажан, болгарский, кызыл. Бааларын да кошуп. Бааларымбы? Баалары вообще арзан. Оптовый цена да бизде. Теш-Таштан бияка прямой келдик. Баягы Мурда тешик ташта соода кыла белеңиз? 25 жылдан бери соода кылам өзүмчү. Анан кийин ошо Теш-Ташты бияка блокпост коюп, бияка тоскондон кийин бияка келесиңер Бияка дегенден кийин бияка келдик да. Акырын постепенно. Эми шаар бийлиги ушундай чечимге келди. Вице мэр Сонунбек деген эме кылып, обещать кылып, ушул жерге шарт түзө, ушул жерге келгиле дегенден бул жерге келдик. Постепенно бир ай чыдадык, үстүн жаап, как положено, сууларды алып келип, крандарды түшүрдү. Эми кудай кааласа, мыналар жерлерди стяжка кылып берем деп айтып атат базарком. Стяжка кылып берсе, сонун болуп калат. Анан сонун, жакшы болуп атат секинден. Канчадан болуп атат? Мисалы, баклажаныңыз канча? Баклажаныбыз 25 сом эле. Бүгүнкү күнгө болгон баа. 20 сомдон бере беребиз, 20 сомдон бере беребиз. Болгарскийлерчи? Болгарскийлер 120 сомдон. 120 сом. Мыналарыбыз 40 сомдон. 40. 35, 40. Анан кийин огурцыларыбыз 40 сомдон. Помидорлорубуз 45 сомдон. 45 сомдон. Анан кийин калемпир бар, анан капусталарыбыз бар биякта. О, түрптөр да бар экен, а, сизде? Түрүптөр деле бар, шалгам бар, редиска бар. Түрп канчадан, эже? Түрүптөрдү 40 сомдон берип атабыз. Капустаны канчадан саттыңыз? Капуста 45 сом, 40 сом берип атабыз ошол. Телефонуңузду басып коем. Чесноктор турат, кызылча, шалгамдар турат, туугандар, бул жерде. Мынакей, мына жерлерге өзүбүз кичине эме кылып, шарт кылып, өзүбүзгө мына. акырын акырындап. Мына тапчанды өзүңүз коюп алгансызбы? Тапчандарга чейин коюп алыптыр. Ар ким өзүнүн соода Условия местосуна. кылып алдык да, условия кылып алдык да. Кичине чай пай ичкени, все таки эртең менден кечке бул жердебиз да, ошого кичине чай пай ичкен условия кылып алдык да. Туура кыласыз эми. О, ток бар экен, мен бир телевизорду эми алып келип коюп алган экен. Жок, телевизор алып келип алсак, анда соода кыла албай калабыз. Жакшы, эже. Аябай жайдары, жакшы эже экен. О, башка сатуучулар мен тартпачы деп мындай качып атты эле. Бул Лимондор бар, лимондор деле азыр давлениясы жогору, погода ысык болгондун себебинен лимондорду деле коюп койгонбуз ассортиге. Бар жок, кыскасы, бул жерде оптовый цена, бар жок арзан. Просто баягы азыр мурунку дыйкандар, мисалы үчүн, мешок мешогу менен эле мешокко эле багыла турган болсо, азыркы дыйкандарыбыз умный, баардык расходторду карап, расходторду чыгарып туруп, пайдасын чыгарып, анан бизге берет. Мисалы үчүн, теш таш мындай арзан болбой атат, андай мындай дегендерге кулагына айтып коеюн да. Ошондой дыйкандар, мисалы үчүн, расход кылат да, расход кылганды, мисалы үчүн, дары алат, башка кылат, рабочий иштетет. Мисалы үчүн, бир картошканы чаап, андай мындай кылып, уже өндүрүп чыкканга чейин канча расход кылат. А ошондон кийинки, анан кийин кичине пайда калыш керек да дыйканга. А бизге 1 сом, 2 сом болот, разница жок. 100 сом болсо деле, 20 сом болсо деле, бизде разница жок, ушундай эле баада сата беребиз. Бизге 1 сом, 2 сом болот ошо, альхамдулилля, Аллага шүгүр, ушу берекесин берсин. Завод, фабрикалар курулса, андан деле жакшы, рабочий сила керек да. Все таки Кыргызстангачы Россияда жүрбөйт болчу. Мына биз айлык, как айлыктан деле, Россиядан деле жакшы табабыз, кудай кааласа. Кудай кааласа. Ушул жагына да шүгүр кылып атасыз да, рахмат. Пияз канчадан, эже? Пияз арзан. Пияз быйыл былтырга караганда кичине кымбатыраак. Ну, эми баягы дыйкандын эмесине карайт да, расходуна карайт да. Канчадан болуп атат? Азыр бул 40 сом болуп атат. 40 Сабызды сом. канчадан И, сатат? 40 сом, адашып атам, 30 сом болуп атат. 30 сом. 27 сомдон берип атабыз. Сабиздердичи? Сабиздерди неме, сарысы. Кызылы 30 сомдон, сарысы 27 сомдон. Оптомго. Оптомго бул жер. Оптомго. Картошкачы? Картошка оптомго 40 сом. Картошка оптомго 40 сом. Рахмат, эже. Мейли. Соодаңызга береке, чарчабаңыз. Ишиңе жок, чарчаш жок. 25 жылдан бери чарчабай, движение нормальный. Кан айланат да все таки. Эми үйдө отурганда эмне пайда, ушак айтып турабы. Рахмат. Келип тур. Рахмат. Эми базарга кирсе, прямой ушу эжеге келбесем. Жок, эми бир эле сурайм, ары эле. Жакшы. Азамат эже экен, жакшы сүйлөп берди. Дүмбүлдөр да келиптир. Мана күмүр алгыла. Кандайсыз, эже? Дүмбүл канчадан болуп атат? Ден соолугуңуз жакшыбы? 8 да, жакшы. Макажайдан терип келдиңиз. А? 100 сомго канча дейсиз? 8 да. 100 сомго 8 да. О, зор, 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 зор. 100 сомго 8 да. Дүмбүлдөр да бар экен бул жерде. Картошка, пияз. Так, бул жерде ашкана шарттары кандай Бар, түзүлүп атат? ашкана шарттарыбыз бар. Ашканабыз, бул жерде 12 ашкана бар. 12 ашкананын бүгүнкү күндө үчөө, төртөө аракет кылып, тез ачып жүрүштү. Бул жерде минуткалар бар, бул жерде бирөө бар, бул жерде бар, кире бериште. Жогору жакта экөө бар. Азыр эми бул жерде жаңы ачылган үчүн утуру барган сайын шарт түзүлүп, түзүлүп түзүлүп, баратат. түзүлүп кетип атат. Мына катарда көрүп коелу, жүрүңүздөр, туугандар. Ушунча болду эми. Бар жогун айланып көрүп коелу. Келиңиздер. Бул канчанчы навеске кирип кеттик? Аба, базар чоң экен мен. Базар бул жер жетинчи навес. Жетинчи навес. Охо. А, Бул жакшы. жерде основном көбүнчө Мына жерлер бош го. Ушул Жок, бул жерде оптом сатып кеткендер. А, Местолар, сатып кетишти сатып уже? кетишкендер. Отуруп, бул жерде ошо основной картошка, сабиз, пияз отурат. Картошка, сабыз, Оптом пияз. Дүңүнөн сатышат булар. Бүт бар дүңүнөн сатат. Розницу сатпайт. Салам алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Толдубу, ака, бу? Эмне жүктөдүңүз? Картошка. А, жакшы. Мына Дамас такси. Салам алейкум. Ден соолук жакшыбы, ака? Кандай сатып ака? Болуп атабы иштер? Эмне сатып атасыз, ака? Биз картошка, пияз. Картошка канчадан болуп атат? Картошка оптом мешокко 42 берип атабыз, ака. Каяктын картошкасы? Бул Өзбекстандын картошкасы. Жакшыбы? 42ден. 42ден, ооба. Саатан бери бир күндө канча кап картошка сатасыз? Бир күндө 4 тонна, 5 тонна сатабыз, ака. Бир күндө 4 тонна, 5 тонна. Охо, зор экен, а? Колду бериң. А? Уже толгондур мына. Толек, толек, эми толот. Рахмат. 4 тонна, 5 тонна картошка сатып коет экен да. Соода дадыл болот экен, а, бирок, а? Жакшы. Мына бул жерде дагы бир агабыз пияз сатып, чалкалап отурат. Чалкалап отурат. Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Креслоңуз ама мазза экен, э. Бул Москвичтин скамейкасы? Эменики. Volkswagen'дики. А, Volkswagen'дики. Атыңыз ким? Улан. Улан ака. Не сатып атасыз? Пияз, картошка. Пияз, картошка. Бир күндө канча тонна пияз, канча тонна картошка сатып атасыз мындай средний алганда? Средний алганда 2-3 тонна пияз, бир 2 тонна картошка сатабыз. Жакшы сатат экенсиз, а? Кудайга шүгүр. Базар жеңил болуп калды, жакшы. Бул жер Мындай кандай пробка анан? жок. Жакшы, Сиз Кудайга ушул шүгүр, тармакта соода кылганыңызга канча жыл болду? 2004 болсо, ошондо эсептер 19 жыл болуп калды. Охо. Тез Мурда кайерде болуп соода калды. кылат элеңиз? Мурун Россияда жүргөнмүн, такси кылганмын, кылган иш калган жок. Ушул жерге келип такалдык. Бу жер кандай? Сизге жагабы? Кудайга шүгүр, жакшы, кеңири, бар жок условия бар. Эми тар жерден көрө кеңирээк жер жакшы да баары. Жакшы, Кудайга Кеңири, шүгүр. ошон үчүн чалкалап Ооба, отурат экенсиз да. беш. Буяка тизип коюпсуз, жыйып. Кудай кааласа, ушу жыйып соода кылып атабыз, соода болуп атат. Жаман эмес, жакшы. Баракасын берсин. Сон. Колду Майли, бериң. рахмат. Тапканыңызга береке. Рахмат. Жүрүңүздөр, туугандар. О, фуралар да тизилип турат го, э? Ал жерде дүңүнөн сабиз сатылгандар, сабиз саткандар. Дүңүнөн сабыз саткандар. Мына агабыз. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Чарчабай жүрөсүзбү? Өзүң кандай? Ой, бир нерсе алдыңызбы? Же Алдым. бул каяка бул? Ушунча жүк. Алайга. Алайга кетип атасызбы? Алайга ушул жактан алып кетесиздерби? Апарып сатабыз да. Алайдын кайерине? Сопкоргонго. Сопу Коргонго алып кетесиз. Канча күндө бир келип алып кетесиз? Бир жумада бир келем. Бир жумада бир келесиз. Бул базар кандай болду анан? Мисалы, Алайдан келгендерге Базар ыңгайлуу болду, аябай жакшы болду бул жер. Теш ташка караганда. Пробка жок, кыйналбай атасызбы? Жок, пробка жок. Ал жерге караганда бул жер жакшы да. Пробка жок, кыйналбай атасызбы дейм да, пробка. Менин атым Атакул. Атакулсуңбу? Але пробкага жакшы үйрөнгөнбүз да биз. Пробканы сагынбадыңызбы? Пробка жок, сагынбадык. Але базардагы пробканы сагынбадыңызбы дейм да, ооба. Жакшы болду. А, жакшы, соодаңызга береке. Көп нерсе алыпсыз, а? Рахмат. Мына ушинтип райондорго жүктөп кетет экен да. Майли. Не дейт? Бир нерсе дейм. Оу! 558 86 00 11. 0558 86 00 11 телефон номуру сурап атат. Болуң, мен эфирдемин. 558 86 00 11. Биздин телефон номурду сурап атат.